Гүлбаев менен Матраимовдун мүлкү аукционго коюлду. Мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги УКМК тарабынан уюшкан кылмыштуу топ менен күрөшүүдө бажыда коррупциялык схема түзгөн Райымбек Матраимов менен Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин мамлекетке өткөн мүлкүн аукционго койду. Жалпы 10 объект аукционго коюлган. Алар: Бишкек шаарында Рыскулов көчөсүндө коммерциялык жай, баштапкы баасы 38 601 000 сом. Аламүдүн районундагы Салкын Төрдө жайгашкан дача, баштапкы баасы 6 239 100 сом. Чолпон Ата шаарындагы курорттук аймагы, баштапкы баасы 142 657 200 сом. Аламүдүн районунун Орто Сай айылындагы жер участогу, баштапкы баасы 92 011 000 сом. Ата Түрк паркынын жанындагы Токтоналиев 88 дарегинде жайгашкан жер тилкеси, баштапкы баасы 58 338 000 сом. Токтоналиев 94 дарегинде жайгашкан жер тилкеси, баштапкы баасы 17 837 000 сом. Ош шаарындагы Акматов көчөсүндөгү Томирис турак жай комплексинен бир бөлмөлүү батир, баштапкы баасы 8.